Эр Манастын Чыңгыз Айтматовго кайрылуусу, 30-август 2003-жылы жазылган. Жан дүйнөм көпкө кыйналат, көңүл чөгөрдү. Өзүмө айтам, табылар айла демөөргө. Көпөлөк кууган жылдарым артта калганы, баатырдык чептен өтчүлөр менен теңөөдө. Теңирден келген сырлардын күчү ушунча, чыккының деди майданга, бийик эрөөлгө. Эр Манас чапкан жолдордун узун сабында барар чеп бийик кылымга калчу табылган. Дарбыган элдин эртеңин көздөп тургандар көбөйүп барса, ойлойсуң, мына камылган. Каныкей айткан сапардын учу түгөнбөйт, кыргыздар өзүн тааныта алат дагы да. Тагдырдай кечээ көзүңдөн аккан ысык жаш азайып, аздан тамылжыйт жүзүң башма баш. Сүйүнчүм, калкым, сырттаны болсоң дүйнөнүн, садага чабам жанымды сага, замандаш. Сан жылдыз берген жазуулар тынбай жазылсын, өзүңө болдум бир тууган жана тагдырлаш. Таш талкан болгон дүйнөнүн чеги турганда, ааламдын жүзү кыргызга көңүл бурганда, боолуккан жаным сырларды айтып калкыма, тилеген элем жашасак экен тың жана тигилсе жүзүм көгүлтүр асман нуруна, шоолалар айтат сүйкүмүң кыргыз дүрдана. Ачылып шарты калкайып турса Ала Тоо, куралып барат бузулбас чептер, бийик зоо. Кайрадан байкап барбайып турган карылар бириксе, кыргыз кире албайт шойкум кылчу жоо. Жайкалган төрлүү Ала Тоо ичи кубансын, гүлдөсө дейбиз калбастан тегиз коктуу коо. Көңүлүм эмнеге сыздады менин кайрадан? Көп эле жолу айтылчу сырды камдагам, кабатыр болуп турамын анда неге мен сарсанаа басып кыйналчу болдум сандаган? Элейип карап жан жагым, эмне болду деп, баратып жолдо Кудайым өзү тандаган. Аңгыча эле бийиктен сызып үн келет, айланам каалгып ыргалып, денем теңселет. Теңирдин сыры айтылчу ойлор топтолсо, кубатым ташып жазайын баарын эртелеп. Эсирген адам эсире берет акырын, эстүүлөр жайын айтуунун өзү эр демек. Элеттен келип элине арнап ырысын, эртеден кечке иш жасап жүргөн тымызын, адамдын атын атаса улуу Жараткан, билсин дейт бүгүн асылдын жайын кыргызым. Кыйналган күндөр күлүктү таптап арубак, издеген эле асманда жанчу жылдызын. Жакыптын уулу Эр Манас салып кызыкты, чийдирген эле Каныкей келип сызыкты. Билинбей сырттан майрамдап күндө жатканда, ичтеги кайрык жүрөктү жакын ысытты. Чынжырга байлап колуман буттан тушаган бийликтин күчү жетелеп алга чыныкты. Чиркин ай, көңүл, буулугам сырлар жазганда, кайгырам ичтен, эмнени айтат асманда? Аңдабай турам, сөз кылат кимди Кудай деп, жөө туман келип көкүрөк ылдый басканда. Кайратман элем арт жагын тыңшап угайын, жазылчу сөздөр бийиктен келип жатканда. Атаңдын көрү төгүлөт сырлар четинен, илгери басып байкадым баарын секинден. Дендирөө болбой уккунун калкым чындыкты, адамдар бар го арада биздин эсирген. Кечээги бүгүн окуя турат артында, ошентип калктын ырысы аздан кетилген. Кереги жоктур жамандык сырдын чатагы, айтылчу сөздүн жакшылык болсун аягы. Асманда жерде ачылчу чындык сандыгы, өзөгү күчтүү, түгөнбөс болгон баяны. Байкагын, адам алп мүнөз адам арада жүргөнү өзү түгөнгүс жолдун санагы. Сүйкүмүм кыргыз, сүрүңдү билем ар качан, эргиген сезим эритип барат таңма таң. Агылган дайра ташкындай берсин ногунда, эпчилдер бүгүн. Эртеңин сезбей калбагын. Өңүтү заман өкчөгөн мезгил тушунда кыргыздар журтка башчыны кимден шайлаган? Чалкыса көңүл, сапары алыс угулчу, сырттаны болчу адамдар аздан туулчу. Туурадан чыккан эр жолборс мүнөз Чыңгызды ааламдан атап жазылчу сырын угузду. Урматты билген улуттун ырыс кешиги, чалкыган баатыр баарыга тегиз жылдызды. Мезгилди карап сарсанаа болсо мүнөзү, ааламдан карайт иликтеп турчу күбөсү. Жылмайган жүзү үмүтү болуп жеринде, түшүмө кирчү кубулуп түркүн түндөсү. Түңүлбөй келем, түркүгүн табар Чыңгыз деп, элин дагы ушуга бийик эңсөөсү. Эрезе жетип, теңелип эрге турганда, бийиктен Манас жол тандап ага сунганда, сүлөөсүн чепкен жаптырган эле Каныкей Чыңгызды башчы элине кыргыз кылганга. Кылымдын туусу бийиктеп барчу ал күндөр айланып нурга чачылды журтка тууганга. Тилеги журттун тикелеп барчу басыгы, түгөнбөс болуп берилген эле азыгы. Айланам, калкым, айтайын бүгүн сырларды, кагылган кезде кыргызга аалам казыгы. Кабылан кыргыз кабардар болгун дагы да, азайсын элдин азабы, шору, жазыгы. Жандалбас кылган жароокер элдин уланы азастап жүрүп чептерди бекем курады. Баатырлар, шерлер алдынан кыя баса албай болду го Чыңгыз кыргыздын акыл куралы. Айланып учкан алтын куш айтат кабарды, бекерден бекер айтышат начар кыялы. Чындыгы сөздүн Чыңгыздын сыры ичинде, көйкөлгөн көңүл көөнөрбөс сүйүү күчүндө. Өрөпкүп Чыңгыз бакшактуу болуп турган чак, салсаңчы аны азастап кыргыз ичине. Баш ийкеп барам баамыңда жокко калет сөз, алтын куш, бүгүн байкачы дагы кечинде. Келерки жылы кемибес болуп сапары Чыңгыздын, чыгат дешет го кайра атагы. Ай сымал Чыңгыз абайлап азыр байкаса, артынан келет кастарлап жолборс шапагы. Арада жүргөн арзыбас эмес чынында, ааламдан атын төгүлгүс бийик атады. Ак сакал болуп алдыртан байкап баарысын, түшүрбөй келет жаш кезден алган намысын. Абайлап карап аңдасаң боло, кыргызым, төлөсүн Чыңгыз кыргыздан алган карызын. Элине сиңген эмгеги көп деп ойлосоң, жаңылдың анда, бере элек карыз жармысын. Жалтактап Чыңгыз чалынып турса сөздөрү, байкоос албай калганы ошол өзгөнү. Өрөпкүп көңүл кайрадан кайрыр кайрыгын, негедир көпкө милдетин бийик сезбеди. Сезимтал элең, сезимиң кайда калган дейт? Эр Манас сенден эмнени издеп көксөдү? Көңүлгө салчу өрттөнгөн сырдын өзөгүн өзүңө арнап кыйлага чейин көшөрдүм. Көкөтай ашын көзүңө аздап көргөзүп, жүрөгүң сайып тызылдап тур деп көзөдүм. Көтөрүм болуп калгансып бүгүн турасың, эмеси чындап сөзүмө кулак төшөгүн. Төбөдөн урган калмактын кунун куугандар, арада болуп козутту элди туугандар. Тилекти айтып дайындап турсак жолдорун, тосушту аны төбөңдөн кудай ургандар. Урпактын улуу салтына барып такасаң, чын сүйгөн сени арада жүрөт буудандар. Буулукпа, уккун, улуттун алтын сапары угулуп дүйнө өссө экен бийик катары. Капалык ушу калкыңда болбой көп жылдар жер кесип жүрсөң, кыргыздын кантсин атагы? Кайталап айтам,. Карааны болсоң кыргыздын, басылбайт беле түгөнгүс болгон чатагы? Чын сүйүүм сага чыгарма болуп баралса, чындык эле кыргызга Чыңгыз тараза. А бирок, аттең, артыңда калды көп жылдар, жүрдүң го четте бекерден бекер араса. Арманым ушул, ойлогон элим мырза көп, бүткөрөт иштер керекке чындап жараса. Чыгарма жазып, чынында болду атагың. Ошентсе дагы өзүңө чындап капамын. Калк ичин карап, каймана сөздү чыгарып, бөлүнүп элден алыстап барат карааның. Каныкей энең алсырай түштү далай күн, сезбедиң бирин ал тарткан азап санаанын. Саргайып күткөн чырагым болгон чагында ойлодум эле: кыргызга келген табылга тандаган элем хан таажы кийчү ушул деп, башкарып кыргыз кыйналып турган маалында. Маңдайым жаркып, кубана албай турамын, өрөпкүп ичтен кусалык эзип сагына. Саамайың сылап бешикте жаткан кезиңде жаныңа барчым кайрадан кайра эзиле. Энеңдин сүтүн эмгениң карап турганда ордумду басар жылдызым болуп сезиле. Билбедиң аны, колуңа бийлик албадың, желеги кыргыз калды го бир топ кетиле. Кемтигиң билгин, кенебей койдуң чынында, кемиген элең бал куйган кезде чыныга. Чыңгызга сунуп насибин турчу ар бир үй, кыргызга келген ырыскы жана сыны да. Тереңди сезген адамдын деми күч болот. Жол карап күттүк, баштайбы иш деп жылыга. Тешилип көздөр санааркап сени карашат, тутушуп каран издешип сени баратып. Канчалар кетти дүйнөнү кезип арадан, көрүнбөй жүрдүң жүрөгүн кыргыз саматып. Кабарын айтам, калкыңдын сырын билип ал, чөктүрүп салдың көңүлүн кыргыз канатып. Калкалап турчу карааның Манас мен болсом, мекендеш элиң кыйналган кезде тойлосоң, тобокел кылып айтайын сөздүн аркысын, өз жаның ойлоп барасың ары тим койсоң. Тигилген аалам, тизилген кудай сөздөрү бекерден бекер кетпесин, өзүң ойлонсоң. Онтоду жүрөк элиңден кетип калганда, калышты көп ичинде болуп арманда. Азамат Чыңгыз, айыбың бийик болду го, келбедиң басып калкыңдын каны тамганда. Тебелеп тепсеп журтуңа чатак салганды токтотсоң эмне, албадың кабар анда да. Карайлап аскар айласын таппай арубак, жалынчу эле жабыгып күндө саруулап, сарсанаа тарткан аскардын алы курганда, көргөзүп жолду жүрбөдүң эмнеге баарлап? Байкагын, Чыңгыз, башыңа конгон алтын бак майышпас болуп бел болмок эле ошол чак. Чаң каттың элди, чар тарап сурап салды үн. Алаамат болгон ал күнгө сурак салчу ким? Келгиле, баштан баарысын тактап чечелик, күбөгө тартып кең аалам, кудай, улуу күн. Күдөрүм үздүм, сен үчүн жаным берчү элем, көпүрөм кулап, ылдыйлай түштү жан дилим. Жан сырым айтчу калкыма чагым келди бейм, кедерги болуп кемчилик күчөп кайтып шем. Эселек эмес эр жигит кезиң эле го, укпадың сөздү, кат жазсам дагы дембедем. Делбейрип турдуң теңиңе албай элиңди, жылдызга сени айланткан элиң кыргыз дейм. Туу тутуп Чыңгыз кыргыздар барган чагында, кудай да ага жасаган эле камылга. Камчысын үйрүп башкарсын элин кылымга, чынында, Чыңгыз, кыргызга келген жалын да. Ураса союз айласын таппай кыргыздар карааның эңсеп издешкен эле жабыла. Жан бакты болуп жарабай ачуу намыска, жагамын деди дүйнөдө өзүм жарышта, дайыны жок ойлор. Ээлесе анын жүрөгүн, алыстап кетти чаңыган заман чагында. Чар тарап карап, чаңырып турду жетимдей. Элиңе ата боло албай койдуң маалында. Жаздырдым каттар жаныма жакын алам деп, ансыз да жерде артылып турчу санаам көп. Көкөйгө тийди көктүккө салып турганың, өзүмчө болуп дүйнөгө чыгып барам деп. Баамымда сенин баатырдык жайың бар эле, билендиң кимге, чет жерге, чет жерде эле калам деп. Каныкей энең канчалап барды артыңан. Кыргыздын көлү аз-аздап анда тартылган. Таалайын издеп жат жерде жүргөн жарандар башынан эле оокатты оңой артынган. Айла жок анда, шайлаган элиң аскарды, артыңдан ээрчип күн туткан сени жалпыдан. Жападан жалгыз шумкар куш болсоң элиңде. Элиңдин көөнү түшчү эле сенин дээриңе. Тегирмен ташын оорлоттуң ошол мезгилде, бузулган ойлор азгырып келсе бир эле. Береке толгон кыргызды анда колдосоң, бири да калбай угушат эле элиңде. Эселек болдуң, элиңдин билгин атагын, баспадың бир да ичара болгон чатагын. Чамынып далай жөн болдум ошол арада, кошулуп элге тартпадың бир да азабын. Айлана карап үшкүрүп бирден тим болду, билбесең баркын колуңан түшөт жарагың. Жандалбас кылдым ойлорум салып садага, бириксең калкка ажоңор болгон балада, жыйымды куруп, чарбасын жыйып алат деп тилеген тилек чачылды бекер талаага. Таалайдын кушу бытырап бирден кетти го, таланып кыргыз четтиктер келген арада. Апачык айттым ичимде каткан богумду, жан чыкса чыксын, кыламын талап огооңду. Эсимден танып өзүмө келбей турам мен, сыдырып карап кыргыздан чыккан таңымды. Каалаба, каала, артыңдан келген жаш балдар иликтеп көрсүн зырылдап айткан сырымды. Эл ичин байкап калкыңа салам айтпадың, кыдырып көрүп чайынан ичип кайтпадың. Кабарын алсаң калкыңдын көөнү бөксөрүп, атыңды атап артыңан сенин айтканын. Атаңдын көрү Чыңгыз деп жүрсө бүт кыргыз, кыйналган кезде бир ооз да сөзүн айтпады. Көңүлү калып турса да кыргыз баары бир эңсишет, көбү түшүнө албай дилидил. Тээк болчу адам Чыңгыз деп турган бир дары түңүлүп калган, ачыгын элден сурап бил. Элеттин эли элжирейт бекен бул күндө, ишеним кетип илкиген калкта көңүл зил. Ишенген эле бир дары, берилип сага айтышпайт арсыз сын дагы. Жылдызга теңеп бир боорум деген элиңдин акыбалын сурап койбодуң неге, айтчы аны. Алыстан туруп кат жазсаң деле болмок го, карыган карып, жетилген жетим, сус баары. Улгайган кары көзүнөн жаш акканда, түндүгү түшүп кыйчалыш иштер басканда, балапан жашы баш катар жайын таба албай, кайрылам кимге деп ыйлап сыздап жатканда. Көйкөлүп неге элиңден кетип калдың сен, көкүрөк муңдуу түндөрү узак ак таңда. Жараткан элек кыйындык башка түшкөндө, жарык нур болуп чачыла берсин бүт элге. Эсинен танган элиңди сүйөп таябай, өзүнө өзү каранган болдуң бир пенде. Чет жерде жүрүп элчилик кылган сапарың турбады азыр чынында эле бир теңге. Темирден бекем ширетип сенин жаныңды бербедик беле, кыргыздан ачып багыңды? Таң калып азыр текелек сүйлөйүн, билбедим көпкө жогуңду же барыңды. Бак конгон адам батымдуу болот дейчү эле, айтпасаң чындык, кыргыз эл сага таарынды. Сөөлөтү бийик, сезимтал кылып берген соң, жан арнап элге баатырдык кылып келген оң. Кенебес болсоң, кемтигиң бетке айталык, калкалап элиң токтотпой койдуң тополоң. Тоолуктар сени туу тутуп, туу кылып далай тутту го. Чыңгыздын баскан турганы сөзү орошон. Омоктуу сөзгө кыргыздар муктаж болгондо, унчукпай койдуң боюңа күчүң толгондо. Тоголок жетим топурап турган кыргыз эл сүйүүсүн жалгыз бир сага арнап койгондо, жардамдаш болуп байракты бийик көтөрүп, дем болоор кезде кыдырып кеттиң ой тоого. Иликтеп көрдүм үзөңгү кууштун кабарын, кан өтүп ичтен кир сары болгон абалым. Билбедим неге, билимиң тайкы эмес го, кыргызды кытай жиликтеп бирден чагаарын. Чамамдын чаркын сезгенде көңүл өзгөрдү, ошондон баштап алыстап барат карааным. Калкымдан чыккан шумкарым детип ардамам, иштерге өткөн дилимден чындап мактанам. Кыргыздар эркин мамлекет болгон чагында эмне үчүн сага бийликтен орун артпаган? Билбесең билгин, ордумду башчы адам деп өзүмдөн кийин мен сени мыктап таптагам. Таңдайым тешип акылды салып оюңа, мартаба кылчу бийиктик калчап боюңа, туу тутуп сени артыңдан далай жүрсүн деп катышкан элем ийгилик сайын тоюңа. Тоо ичин мекен кылышкан кыргыз элине башчылык кылып кетсе экен дегем доорунда. Ырас эле токтоолук кылдың ар жолу. Опкоолжук жүрөк турганда коюп жасоолду. Караттым эле тумшуктуу кушка чокутпай, кайраттуу кылып таптадым эле оболу. Ийгилик сайын ийгилик артып жолуңа толтуруп гүлгө сугарткан элем корооңду. Мээнетим жанбай, жан бакты болуп барганың жагымсыз болду. Керектүү кезде жардамың тийбесе калкка аракеттекке кеткени кантсе да сага каалабайм ойдун арамын. Капалуу кылып алсам да чындык айтайын, азыр да сенин талашып турам таламың. Келечек иштен кабардар болгон адамдар арада жүрөт, алдыда күчү заман бар. Саймалуу төрдүн салкынын издеп жатпадым, жан далбас кылып жүгүрүп жүрөм жарандар. Улгайып, карып аксакал боло калышат, көөдөнү туюк алысты көрбөс жамандар. Жүрөгүң үшүп, бүгүлүп артта калгандай, кыйчалыш жолдор көрбөгөн элең аргандай, балакат жетип баамдаган кезден өзүңдү атаган элем экинчи атың Сапарбай. Сапарың бийик салават болду ар жолуң, жүрбөдүң беле карт болуп сыйга көңүл жай. Жүгүңдү артып жүрбөдүң бир да адамга, амалга салып барбадың арам кадамга. Кабагың ачык болгон ошол жолдордо жогорттон Кудай батасын берип барганда, көтөрүү милдет элине келген азапты жоругуң шумдук болду го журтуң багаарда. Чыңгыз деп сүйүп, калкыңда баары самады, карыбы жашпы өзүнө жакын санады. Санаркап турчу мезгилдер каптап келгенде баатыр элдин көрүнбөй кетти карааны. Кап, Кеттиң дешип, түшүнө албай көпчүлүк дагы эле сени калкалайт кетип амалы. Жарабайт дешет башкарып элди барганга, арамдык келсе, токтотуп аны калганга. Өзү да айтат: «Колумдан келбейт эч нерсе, жараймын жалаң каламды алып жазганга». Жараткан анда эмне үчүн берди акылды, бөлүшпөй турган болгон соң аны башкага? Бөлөгүн айтпайм, кечээги болгон окуя. Аксынын калкы кан жутуп турса толтура, тоготпой койдуң тоолуктан көбүнүн калгансып, уялсаң боло элдерден болгон кошуна. Койнуңда жаткан аялың билбес болгон соң, таң эртең туруп келбедиң неге оозуна? Оолуккан менен оозуңдан сөзүң чыкпаса, тынч алып жаның мамыкка көшүп уктаса, улуттун улук адамы сендей болобу, артыңда жаштар бир жылуу сөзүң укпаса? Ушунча болду, урушпай эми коелу. Эр Манас баатыр калкыңда башка чыкпаса. Чырпыгын сайып чынарым менин болот деп күтпөдүм беле, кадырым жанга толот деп. Аттиң ай, арман, алсырап калды жүрөгүм. Анда эмне жыйынтык болчу, чыкпайт кеп. Келегей сүйлөп, кесирди баштан ашырган калмакты чындап арадан эле жойгон эп. Кыйналган жаным, сурадым көпкө кабарың. Көөнүмдөн чыкпас эң жакын эле адамым. Атаңдын көрү азгырып сени ким барды, аткарбай койдуң көөнүңө салган талабым. Тандалма болгон кыргызда чыгаан жигит бар, ашпады ишке арнаган сага амалым. Аргасыз айттым бармагым тиштеп арманда, милдетиң толук өтөбөй койдуң жалганда. Жамандык жолго кыйбадым сени ар жолу, кол шилтеп, ичтен унчукпай кетип калганда. Кудайдан улук эч нерсе жогун билесиң, айттырган элек эң ыйык жарык таңдарда. Таңында туруп дайраны бойлоп жөнөсөң, акмалап арттан жөнөөчү элем көлөшчөн. Көңүлүм чөктү дээриңе албай койгонго, башканы кантип өзүңө эми кылам тең? Тепселеп салдың чалкыган айкөл сырымды, таба албай койсом караның сенин элеттен. Элеттин элин эмгиче барып көрбөдүң, дубада кылып сурабай койдуң өлгөнүн. Элине камкор мамиле кыла билбеген дүйнөнү кантип каратып алат, билбедим. Бекерден бекер чарпылган экем мен сага, ушунча болуп биринчи өзүм тилдедим. Өлкөнүн ичи бырыксып турган ушул чак, аягы башы билинбей калган көп чатак. Колдооңо сенин зар болгон эле кыргыздар тилек эле жашасак дешип тынчыраак. Терезе тышты карасаң эле баш багып күтүшөт жанды, көч баштап барчу курчураак. Ичинде кыргыз курчу да акыл кенчи элең, баарысы даяр турса да терең кепкенен. Жүргөнүң ушу жаныңды багып ар жолу, эт менен челдин ортосун тандап беп белең. Береке тапкыр мертинтип салдың белимди, кереги барбы айтылган сөзүм көп жемем. Билишпейт көптөр башкаруу өлкө тармагын, даанышман аалым элчиден кийин калганын. Баатырдык ошол акылга салып калчасаң, өзүнөн өзү бүтүрүп барат балдарым. Балакат жеткен кыргыздар эми ис салат калганын, өзүң түшүнгүн, Чыңгыз ардагым. Коргодум сени, коргодум далай арамдан. Калкыңда ойлойт: бул Чыңгыз ушундай жаралган, кыргызга жөлөк таяныч бирөө болсун деп, бийиктен келген акылды салган адалдан. Карызың ошо. Колдонбой берген акылды өзүнөн өзү бекинип, чепке камалган. Чыңгыз деп кыргыз тартылып сага барчу эле. Жылдызга теңеп, өзүңө суроо салчу эле. Аттиң ай арман, калкыңдын сыйын көргөн соң, азабын анын бөлүшпөйт белең теңме тең? Эмне үчүн сени жаратты эле жараткан, кыйындык күндө күйүтүн журттун бөлбөсөң? Бөлөктөр бөлөк, билесиң анын арт жагын. Ырыскы бекер келбеген жөнүн байкадың. Кыйындык келсе, көтөрө алсын жүктү деп билгиниң таалай бакытты күчтү артканын. Менчиктеп баарын ошончо акыл, ырыскы калкыңа кайра керектүү кезде чачпадың. Актанба бекер, айта алсаң чындык жайларын. Каршылык кылчу адам жок болчу даптайын. Табышмак сыры ачылды бүгүн, эсиңе ал. Мен дагы эми бул жолдон толук кайтайын. Кабарың болот, дайының болот, мен кеттим. Келечек жолдун алды артын билип байкагын. 30 август 2003 жылы, 20 саат 45 минутта жазылып бүттү. Манастын Чыңгызга нааразылыгын жаза элек кезде оор денем оорлошуп, оор жүк үстүмдөн басты. Жан дүйнөм аябай кыйналды. Ал жөнүндө бул поэманын, бул дастандын алды жагында берилет. Эмне жөнүндө жүрөгүм катуу кыйналды, жан дүйнөнүн кыйналышы менен эмне болгон сыр келет болду экен деп катуу түпөйүл тарттым. Жазылып атканда Чыңгыз Айтматов жөнүндө бул Манастын бул кайрылуусу, Манастын айткандары келди. Чындыгын айтканда, Манастын Чыңгызга нааразылыгы деп аталат. Манастын нааразылыгы келди. Жазып бүткөн соң бир жума дагы денемди көтөрө албай, өзүмдү аябай катуу күнөөлүү сезип кыйналдым. Депрессия, мындайча айтканда, кыйналдым. Чыңгыз, Манас эмне болуп кетти, кандай болуп калды бул сапары деп катуу кыйналдым, кайгырдым. Ошол улуу Манас рухунун Чыңгыз Айтматовго нааразылыгын жазып бүтүп, көңүлүм чөккөндө, бир жума аралыгынан кийин бул ырлар келди. Анда эмесе ошол ырларды азыр сиздерге окуп коеюн. Эр Манас баатыр кайрадан келе жатабы, айтабы дагы көбөнүндө турган капаны? Маанайың бузба, берешен болор кыргыздын, дүйнөгө аздап чыгабы эми атагы. Асманда жылдыз, жердеги кыргыз көбөйсүн, жок болсо экен кайнаган ичте азабы. Жык жыйма ойлор жылганы бойлоп таң азан бараткан кезде айтты го мага жараткан: жан жагың карап, жадырап турчу күн болчу мезгил да келип, бойлорсуң сууну шараккан. Салтанат куруп, оңолуп кыргыз баштаса, мекениң Талас сайратат сүйлөп баратсаң. Жазышат сөзүң, калтырбай сырдын бирин да, соолубас булак болорсуң тоонун нугунда. Тартынба, жазгын, тарата бергин арсапты, урпакка калат жазылган саптар кылымга. Кудайдын мээри түшкөнүн билсин адамзат, экиден китеп чыгарып тургун жылыга. Чындыгы сырлар табылга алтын катары, жойгунуң тездеп көбөнүңө толгон капаны. Барктабай элиң көңүлгө албай турганын үстүртөн көрүп, кылчайып бердим батаны. Бакыттын жолу, даңктуулук мына ушунда, кыргызга эмес, ааламга кетсин атагы. Кош колдоп кыргыз колтуктап сени барбаса, кылышат анда бекерден бекер далбаса. Тандамал кыздын дайынын уккан бар чыгар, кыргыздар чындап кудайдын жолун карманса. Кыйналса көңүл, кайрадан мага кайрылгын, жан дүйнөң ооруп турганын көрдүм бир канча. Асылым кызым, кымбатым менин жакутум, жолуңа эми түшө берсин толук бакыттын. Мелжиген мейкин мейирман түштөр көргөнүң, мен сени бүгүн өзүмө кайра чакырттым. Экинчи катым жиберген кыргыз калкына бөлүгү болот жергенге келген азыктын. Сүйлөштүң бүгүн Чыңгыздын жайын, сырларын, калкында бир топ калпыстык ишти кылганын. Каарына келген Манастан уктуң бир топ сөз, кебимди эми ошондон ары тыңдагын. Берилген даңктын, атактын баары жөн эмес, көрдүң го өзүң Чыңгыздын даңктуу ургаалын. Эркелеп жүрдү, көңүлү өстү көп жылдар, көтөрүп кушун учурган эле кыргыздар. Кыйналып эле кыл чайнап турган кезинде баш тартуу элден жосунсуз жорук болгон дал. Боюна тарап даанышман сырлар толгондо, кылчайып койбой алыстап турчу жосун тар. Таанылды элге, алыска кетти атагы, сый урмат көрүп болгон соң жокпу чатагы? Чаң жутуп кыргыз кезерип ачка болсо да, Чыңгызга жанын берчүнүн көп го катары. Чындыктын жайын айтууну туура көрдүк биз, актабай койду аяалам берген батаны. Таң калып азыр турасың сөздөр болгонго, кетирген ката Чыңгызга кеп сөз толгондо. Кээби ага кемчилик өтө орундуу, урпактар билсин, көбөлөр бар го оң солдо. Оюна койсо жыргалын жашоо көрсөм дейт, баарысы болуп көңүлү сыйга толгондо. Топурап карап журт дагы тарайт акырын, тандамал чыккан адамдын ачсак айыбын. Дүйнөң түшкүр эмнеге минтип булганат, иренжип көңүл ылдыйлап барат басыгым. Бара кой деген Кудайдын үнүн укканда, өзүмдөн өзүм мынчалык неге басындым? Кыйналган көңүл кымбаттык жок барада, каректен аккан көз жашым талды калды талаада. Үйүмө келип күрсүнүп көпкө олтурдум, калгансып өзүм кутулбас мындай балаага. Байкасам, карап жан жагым шоола чачкансыйт, төгүлүп мээрим ачылып турган жарага. Көңүлүм чөктү, чөктү го көңүл кайрадан, болгонум азап сайраган булбул талбаган. Кымбаттык нуру, чөгөрбө көңүл сапарын, жанымда болуп сылачы жүзүм таңдардан. Табышмак сырын таап алып элге айтайын, жаңырат кайра Кудайдын үнү: «Бар, бара кой, балам». Албетте, өтө оор жазылган дастан, поэма мен үчүн да, жалпы кыргыз эли үчүн да, ошонун ичинде Чыңгыз агабыз үчүн да. Бирок ааламдан, Кудайдан келген, Манастан келген чындыктын жайы ушундай. Мен көп жылдар китепке киргизген бойдон ачыкка көп чыгарбаганга аракет жасадым. Бирок баары бир Кудайдын, улуу Жараткандын көрсөткөн жолдорунда барууга, калк ичинде чындыкты, аруулукту, өзүбүздө бирге жашатууга, тайманбастык жолдордо, улуулук сапарында бир болууда ачуу чындыкты таратууга мажбурбуз. Адамзаттын жолу туура багытты кабыл алсын, кайратман адамдар арабызда көп болсун, калк ичи жакырланбасын, азаптардан арылсын, кайгы муңу жок болуп, кыргыз руху кайрадан түбөлүккө жаңырсын. Жан жагымды карадым, жагымдуу сапарда бирге болуп барарым. Караң кылган Чыңгызды бүгүн кыргыздын жолун ачык айтып саларым. Сагынган эли Чыңгызды сарпайы чепкен жаптырып, санаага батып тургандар. Калк ичинде шат куруп, бирге болуп барышсын эми мындан ары кыргыздар улуу жолду алышсын.